Баарыбыз билебиз, ар бир амалда ниетке жараша болот. Ошон үчүн орозо да ибадат, буга дагы ниет болушу шарт. Ниетсиз орозо болбойт. Албетте, ниет дегенде ошол эртең орозо кармаймын, эртеңки орозону кармаймын, фарз орозону Алла үчүн кармаймын деген ниет ушул шарт. Ансыз орозо болбойт. Албетте, фарз орозолорду түнү менен кылганы жакшы ниет. Эгерде түнү менен ниет кыла албай калса, эртеси завалга чейин, нисфу нахарга чейин эгер ниет кылган болсо, ошол ниет менен орозо жарай берет. Албетте, каза орозо болсо же назыр орозо болсо, анда түнү менен ниет кылыш шарт. Ал эми фарз орозолордо, нафил орозолордо түнү ниет кыла албай калса, анда эртеси күнү жеген ичпеген болсо, эчтеке кылбаган болсо, анда күндүн жарымына чейин ниет кылса жарайт. Ошондуктан орозодо сөзсүз түрдө ниет кылышлык шарт.